Ассалому алейкум, урматтуу бир тууганым, урматтуу кыргыз элим! Мына бүгүнкү күндөрү сени өмүр бою унутуп калган туугандарың издей баштайт. Андай элек, мындай элек, бир жактык элек, бир айылдык элек, бир атанын балдары элек деп издей баштайт. Дагы сен ошо, ал сени эч качан тууганым деп эсептебейт, сени эч качан теңине албайт. Алар, силер олордун дагы баягы куу сөздөрүнө ишенип жүрбөгүлө. Бүгүнкү күнү сенин тууганың мына менмин. Моундай ыштаны жок жүргөнбүз да, чынбы? Эми анча мынча ыштан алган болсок, өзүбүздүн пешенетер менен, ошондойлор менен, урууңа карабай, тууганчылыгыңа карабай, ошо менен тууган бол. Ал сенин өзүңүн бир уруңан чыккан же бир айылыңан чыккан тууган кылбай койбоду беле сени? Же унутуп калдыңбы? Э, тез эле унутуп каласың да. Тоюңа чакырчу беле сени теңин алып? Э, теңин алып, тоюна же жаман жакшылыгына чакырчу беле? Онун туугандары жалаң мына ак үйдөгүлөр, бир максимум 5000 бир туугандар бар. Булар кыйбастар бар, бири бирин кыйбайт, түшүндүңбү? Сен анан бүгүн алардын ширин тилине кирип, оштук элек, төштүк элек десе, ошолордун жетегинде кетпе дагы, көзүң ач, түшүндүңбү, тууганым? Түшүнгүн. Өмүрүндө бир сөз кошуп койгондор тим эле жалпаңдап атышабы азыр. Көңүл бурба. Сага дагы канча жыл көңүл бурбады тууганым, ошончо жыл сен да көңүл бурба. Олордун туугандары башка, сен тең эмессиң. Алардын өздөрүнүн теңи бар, куда сөөк боло тургандар бар. Булардын балдары дагы заказ менен сүйүшөт, заказ менен үйлөнүшөт, түшүндүңбү? Сенин балдарыңа, сенин кыздарыңа албайт алар. Бүгүн мынандай кырдаалда тууган болуп калса, таза дагы тейтеңдеп, ошонун аркасына чаап жүрбө, тууганым, кыргызым, акылыңа кел. Өзүңдөйлөр менен дос бол, өзүңдөй таза жүрөктөр менен, пешенетерлер менен дос бол, тууган бол. Ошолор уруусуна карабай, ошолор менен тууган бол. Сен азыр дагы ошо куйтулардын, кыйтырлардын тилине ээрчип кетип калбагын, тууганым, акылыңа келгин. Биздин айылдан эле деп эле өлүп туруп эле защита этпегин. Жемкорбу? Жооп берсин. Менин бир тууганым болсо дагы жемкорбу? Жооп берсин. Менин бир тууганым болсо дагы мамлекетти жедиби, элдин келечегин жедиби? Жооп берсин. Алар аябай куу, өтө куу, тилдери өтө ширин. Сен аларды укпагын, тууганым. Сен бүгүнкү тазаларды чындап таразага салсаң, билесиң, акыл эсиң жок эмес, билесиң ким таза, ким, кыскасы, эми баардыгыбыздын сабаттыгыбыз жоюлган.